Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Добрый день, уважаемые мои друзья и коллеги. Сегодня Институт омбудсмена проводит очередное мероприятие, которое организовано совместно с Европейским Союзом в рамках программы проекта «Открытые сообщества», «Открытые СМИ». Я хотел бы, прежде всего, чем продолжить и приступить к вопросам-ответам, изложению позиции и взглядов, видения Института омбудсмена по тем проблемам, которые существуют в нашем обществе, я хотел бы поблагодарить эту команду, которая оказала большую помощь в подготовке и проведении сегодняшнего нашего мероприятия. Что я хотел бы сказать? Прежде всего, разрешите представиться. Я Акыйкатчы, омбудсмен Кыргызской Республики Мамытов. Вместе со мной здесь находится заведующий отделом, который занимается вопросами мигрантов. Это Омурзакулу Замир. А также присутствуют мои коллеги, которые в случае необходимости будут оказывать помощь и мне, и Замиру, для того, чтобы сегодняшняя наша передача была очень содержательной, чтобы мы все могли ответить на все вопросы, дать полный, объективный и исчерпывающий ответ на ваши вопросы. Но чтобы не затягивать время, уважаемые друзья, я хотел бы приступить сразу к отдельным вопросам. Но вместе с тем, уважаемые мои соотечественники, я хочу сказать некоторые обстоятельства, касаются Института омбудсмена. То, что касается Института Акыйкатчы омбудсмена Кыргызской Республики, это конституционный орган. Парламентский контроль в Кыргызской Республике за правами человека осуществляется через Институт омбудсмена, что предусмотрено в 108 статье действующей Конституции. В новой Конституции, которая сейчас вынесена на обсуждение общественности и будет в ближайшее время рассматриваться Жогорку Кеңешем, то там тоже предусмотрена соответствующая статья омбудсмена и, конечно, почти 44 статьи, касающиеся прав человека. Первый вопрос поступил, касаясь мигрантов. Это какая в данный момент оказывается помощь мигрантам? Должен вам сказать, что для нас это один из очень серьезных вопросов, не только для Института омбудсмена, но и для всего нашего государства. Ведь сегодня за пределами нашей республики находится почти около 1 миллиона человек, из них более 700 тысяч находится на территории Российской Федерации. И сегодня, мне кажется, основной вопрос будет, конечно, большая часть вопросов затронута этой проблемой. В связи с тем, что у нас финансовые ресурсы правительства не позволяют иметь представителей омбудсмена на территории других государств, хотя, несмотря на то, что Жогорку Кеңеш в свое время принимал постановление соответствующее, чтобы хотя бы в Российской Федерации Институт Акыйкатчы омбудсмена Кыргызской Республики имел свое представительство, но это постановление, оно не выполнено не потому, что правительство это не желает, а потому, что это связано с очень серьезной проблемой, это финансирование. Пока не решится вопрос финансирования, об открытии представительства, его офиса, содержание этого офиса, содержание сотрудников, которые будут там работать, конечно, оно должно быть финансово подкреплено, и в связи с этим этот вопрос не решается. Но, несмотря на это, наш Институт омбудсмена буквально с 19 года особенно активно мы работали в этом направлении, и выход был найден. Выход был найден в том, что мы почти в 7 субъектах Федерации открыли свои представительства, но я очень благодарен нашим мигрантам, нашим руководителям этнических объединений кыргызов на территории Российской Федерации, которые взяли на себя эту ответственность.
Они у себя при офисах открыли представительство омбудсмена Кыргызской Республики, и благодаря им многие вопросы наших трудовых мигрантов успешно и эффективно решаются. Я им в первую очередь хотел им высказать большую благодарность. Единственное, что должно было сделать Институт омбудсмена Кыргызстана, Акыкатчи, мы им дали свои удостоверения. Они являются советниками, а кое-кто и помощниками Акыкатчи омбудсмена Кыргызской Республики. Мы направили соответствующие письма губернаторам, направили уполномоченным по правам человека областей Российской Федерации, направили также и руководителям миграционных служб отдельных областей Российской Федерации, чтобы они учитывали и приняли, и взаимодействовали с нашими представителями в том или ином субъекте Российской Федерации. И я скажу, что данное направление оказалось очень удачным, эффективным, и благодаря, еще раз говорю, поддержке наших мигрантов, руководителей наших этнических объединений, диаспор, этот вопрос успешно решается. Таким образом, мы стараемся решить многие те проблемы, начиная от задержки выплат заработной платы по возвращению. В то же время и есть очень много проблем, касающихся наших детей, которые оставлены в детских домах на территории России. На сегодняшний день, если касается детей, то мы установили 19 маленьких малолетних детей, которые были оставлены и в настоящее время находятся на территории Российской Федерации в домах малютки. И сегодня мы обратились к правительству. Правительство дало указание Министерству труда и социального развития, которое ныне вошла в состав Министерства здравоохранения, чтобы они этот вопрос проработали. И сейчас правительство, Акыкатчи, Министерство соцтруда бывшее и посольство России в этом направлении мы продолжаем работать и пытаемся решить судьбу наших вот этих соотечественников, которые находятся в детских учреждениях России. Общее количество, пока их 19, возможно, выявятся еще и другие, но сейчас мы заняты сегодня судьбой 19 детей. Большая проблема, конечно, еще и касается, вы знаете, это лиц, отбывающих наказание в местах лишения свободы на территории не только России, но и других государств. Здесь я должен отметить, что работа делается значительная. Цифровые показатели в некоторой степени, они, конечно, нас радуют в том плане, что если в 2018-2019 году количество лиц, граждан Кыргызстана, отбывающих наказания в закрытых учреждениях Российской Федерации, я только если возьму, и за рубежом, да, в общем, в Казахстане, в Турции, в Корее, в Китае и в других странах, в Узбекистане, в Казахстане, общее количество, если в 2018 году составляло где-то 1697 человек, в 2019 году 1631 человек, то в 2020 году это количество значительно сократилось, общее количество где-то примерно 1240 человек, и которые отбывают наказание. Ну, что из них я хотел бы отметить, что 81 человек, удалось их этапировать или конвоировать, или получить из этих стран в Кыргызстан. Они приехали для дальнейшего привлечения к уголовной ответственности. Прибыло 31 человек, и для дальнейшего отбывания наказания прибыло 50 человек. Общее количество 81 человек сегодня уже в 2020 году прибыли в Кыргызстан. Это было их собственное обращение, тех, которые отбывают наказание и в отношении которых были вынесены судебные решения, и также по обращению их родственников,
которые обращались и к нам, и в правительство. И вот через возможности Генеральной прокуратуры данный вопрос тоже получил свое решение. Конечно, в период пандемии остро стоял вопрос по возвращению наших трудовых мигрантов на территорию Кыргызстана. Вы же знаете, это на границе с Оренбургской области Казахстана очень большие были проблемы. И я должен сказать, что в то время мы организовали и онлайн-встречу с нашими руководителями этнических объединений, диаспор кыргызов, как на территории Оренбургской области, так и в других областях Российской Федерации. Пытались решить этот вопрос, били в колокола и в правительстве, и в посольстве. Но худо-бедно вопрос нашел свое решение. Конечно, были недостатки. В последующем мы этот вопрос при возникновении вот таких чрезвычайных ситуаций, и чтобы ускоренно, не создавая препятствий для наших граждан, в том числе и трудовым мигрантам, по беспрепятственному возвращению в Кыргызской Республике, конечно, этот вопрос был и поднят мною на онлайн-встрече с омбудсменом Российской Федерации, на встрече также в рамках Евразийского альянса омбудсменов, там тоже наше предложение о Кыйкатче Кыргызской Республики нашло широкую поддержку. И не дай бог, конечно, таких осложнений и повторений, но в случае повторения мои коллеги из соседних государств обещали, что эти вопросы будут беспрепятственно решаться. Ну и как у кыргызов говорят, «Жаман айтпай жакшы жок», конечно, как бы то ни было, очень стоит вопрос, это вопрос возвращения лиц, которые погибли или умерли при тех или иных обстоятельствах за рубежом. Это тоже очень серьезный вопрос в быту, или иногда мы говорим груз 200 или 200 деген жүк. И этот вопрос вот в 2020 год в Кыргызскую Республику было доставлено 250 тел наших соотечественников, в том числе из России, из Турции, из Казахстана, Узбекистана, из Китая, Швеции, из Арабских Эмиратов, из Индии, ну, со многих государств всего 250. И родственникам указанных погибших было выплачено почти более 14 миллионов сомов. Это тоже в какой-то степени правительство пыталось решить возникающие проблемы. В основном, примерно вступительной части я хотел бы вот на этих фактах остановиться. Я думаю, что в вступительной части, отвечая на эти вопросы, я ответил на ряд вопросов, которые мне заранее по онлайн были переданы командой, которая работает в рамках этого вышеуказанного, я отметил, проекта «Открытые сообщества», «Открытые СМИ». Здесь я хотел бы отметить, что куда писать, это один вопрос, Айбике Токтогул задает, куда писать для получения пособия малообеспеченным семьям, детям-мигрантам с одним родителем, который на заработках. Ну, этот вопрос очень серьезный, уважаемые друзья. Вы знаете, что этот вопрос Институт омбудсмена вместе с правительством поднимали мы этот вопрос, и Министерство труда и социального развития, бывший министр, она очень сделала вместе со своей командой большую работу, и вы знаете, было выявлено почти более 84 тысяч детей, родители которых выехали и находятся за пределами нашей республики. И очень удручает, что из этих 84 тысяч, если значительная часть, конечно, она как-то обустроена, вопрос решен, но очень серьезной проблемой явилось то, что около 3,5 тысяч детей были оставлены родителями и переданы просто знакомым или дальним родственникам. Именно вот это и обусловило, этот фактор явился одним из тех причин,
которая усложнила ситуацию в области защиты прав человека и послужила ростом насилия в отношении детей. С учетом изложенного, Институт омбудсмена инициировал и обратился к правительствам, чтобы в соответствующей части статьи вновь разрабатываемого Кодекса о детях было включены положения о том, что родители, выезжая по тем или иным причинам на длительный срок, более 3-6 месяцев и выше, в другие государства, они должны надлежащим образом оформить опекунство над своими детьми, то есть это должно быть законодательно оформлено, чтобы мы потом могли потребовать с этих лиц, которые взяли под себя эту ответственность за судьбу детей, чтобы потребовать и ввести более такой жесткий контроль за судьбой ребенка и его правами. Что касается пособий, то если это за пределами нашей республики, то я бы рекомендовал им в первую очередь обратиться в посольство, в консульские учреждения. И на крайний случай есть у нас представительство МВД в России, есть представительство миграционной службы нашей республики. И, как я сказал, у нас на сайте вывешены, и сейчас обновляется, правда, но в ближайшее время будут вывешены наши представительства и наши представители, их фамилии, имена, адреса, которые представляют институт АККЧ омбудсмена на территории Российской Федерации, и вы тоже можете к ним обратиться. Касается тех, которые находятся на территории нашей республики, я должен отметить, что это в первую очередь вы должны обратиться в местные органы власти, в Айлёк-Мэту, в Акимиаты, или кто находится, если это есть в ближайших населенных пунктах Бишкеку и в городе, и в столице нашей республики, то это безусловно должно быть, вы непосредственно должны обратиться в районные УСР, Управление социального развития, или обратиться непосредственно в Министерство труда и социального развития, которое сейчас вошло в состав Министерства здравоохранения. Ну, вместе также последовал, есть вопрос, как вот ведется наблюдение за этими детьми, которые остались при отъезде их родителей. Я должен отметить, я понимаю, есть дети действительно сироты, но есть признанные судом и в соответствии с соответствующими решениями местных органов власти и госорганов республики. Но есть так называемые, условно называемые социальные сироты. Это когда оба родителя уезжают на заработки в Россию, а дети остаются здесь. И я хотел бы отметить, что одна из серьезных причин, которая вот идет рост насилия, семейного насилия, насилия в отношении женщин, насилия особенно в отношении детей, это мы не все добросовестно выполняем и относимся к своим служебным обязанностям в части, касающейся исполнения положений статей Кодекса о детях. Ведь там четко прописано, что местные органы власти при райадминистрациях создают комиссии по делам детей, коротко КДД, которые должны организовывать работу, вот выявлять такие семьи, попавшие в трудную жизненную ситуацию, ребенка, попавшего в трудную жизненную ситуацию. Это связано с тем, что он остался у родственников или у бабушек, когда их родители выехали на заработки. Они должны составлять план работы с такими семьями. У них должен быть план работы, персональный план работы с этим ребенком. Вот, поэтому на это тоже обратите очень серьезное внимание. И здесь местные правоохранительные органы, местные органы власти должны в
первую очередь отвечать за эту работу. Ведь по кодексу о детях на их возложено. Спрос с них. Спрос не с парламента, не с правительства, не из Сакыкачи, не из генерального прокурора, не из какого-то министра, а непосредственно в первую очередь с них. Потому что они лучше знают обстановку. Они должны знать каждую семью, каждого ребенка, попавшего в жизненную ситуацию. Вот эта работа, она не на качественном уровне проводится. Именно с этим связано, что мы имеем сегодня последний случай в Тонском районе. 13-летняя девочка была изнасилована группой преступников. И тот случай, который взбудоражил наше общество, случай в Тоустаровском районе, девочка-инвалид 96-го года рождения. И вот сегодня это были давно должны быть местные правоохранительные органы, местные алёкметы, местные органы власти уже были давно держать на контроле данный случай. Тем более, как выясняется сейчас, этот ребенок не имеет отец бросил семью. Мать умерла несколько лет назад, теперь и отец, который даже бросил семью, умер. То есть круглый сирота остался у бабушки и дедушки и попал в трудную жизненную ситуацию. Сейчас работа продолжается, хотя я по пути отвечу, и в отношении ее вопрос был, что сейчас правоохранительные органы, представительства Акыкачи, вот мы непосредственно уже общались и с заместителем акима Тоустаровского района госпожой Султаналиевой. Она сказала, что работа проводится, медицинское освидетельствование, осмотр проведен. Кроме того, уже сейчас выявляется, что противоречивые такие уже комментарии пошли со стороны близких. Одни подтверждают, что было насилие, другие родственники опровергают это. Но я думаю, следствие разберется. Данный факт уже зарегистрирован в РПП. Точно аналогичный факт и в отношении 13-летней девочки в Тонском районе, который суд, вы знаете, 8-9 шел в Караколе в Исыкульской области, он не завершен, он перенесен, и это рассмотрение данного дела будет продолжено. И уже сейчас можно сказать, что уже сейчас выявляется отдельные, я скажу так, недобросовестное отношение некоторых представителей правоохранительных органов и судебных органов, что, как мне вот сообщили наши представители, которые осуществляли мониторинг, и адвокат, который был нанят неправительственной организацией Бердюйна, о том, что якобы в уголовном деле отсутствуют некоторые материалы. Это тоже не очень хороший факт. Я думаю, суд разберется и расставит все точки над «и». Уважаемые друзья, я буду, коль больше вопросов на русском языке, я поэтому и на русском языке отвечаю. Где вопрос будет на кыргызском языке, я буду отвечать на кыргызском языке. И вот перехожу на кыргызский язык. Усманова Бухаба, Лелекский район. Авиабилеттің қымбаттығы көпчүлүктү ойлондуруп жатат. Авиабилеттер арзандайбы? Кайра жумушуна барып иштегенге жол кире кымбат. Ушул маселени чечип бериңиздер. Бул маселе боюнча бизге да кайрылуулар болгон. Бул маселени биз өкмөткө кайрылганбыз. Өкмөттөн тышкары ушул сыяктуу маселелер көтөрүлгөндөн кийин Акыкачы институту жанагы ГСБПТ экономикалык кылмыштарга каршы кызматынын жетекчилигине жолдош Жапыкеев мырзага да кайрылганда биз алардан жооп алдык, мына көчөлө жооп алдык. Ушул факты боюнча РППде регистрация болуп, азыр иликтөө иштери жүргүзүлүп атат деп. Өкмөттөн дагы комментарий алдык. Өзүңөр билесиңер, азыр Аэрофлот менен Авиатрафик деген эки авиакомпания Россияга жанагы аба каттамында тартылыптыр. Анан албетте бул жерде авиакомпаниялар барганда толтура барат экен, келатканда самолет 30% толуп атат. Анан ошон үчүн авиакомпаниялар ошол расходду жабыш үчүн
ол диспропорцияны ушул жолго барышты дейт. Мен ойлойм, бул боюнча жанагы биздин служба тиешелүү органдар, анан өкмөт дагы азыр өзүнүн көзөмөлүнө алып, кийинчерээк жооп беребиз дейт. Анан жообун алганда да биз сизге дагы, урматтуу Усманова айым, сизге да бир кабар беребиз. Эми Усупова Динара, Атбашинский район. Что было сделано Институтом омбудсмена по усилению наказания педофилам и по ужесточению мер наказания по отношению семейного и детского насилия? Это сегодня анализ за 2020 год, проделанный нашим институтом, свидетельствует, к сожалению, семейное насилие, детское насилие у нас не снижается, а имеет такой устойчивый характер. Поэтому сделать усиление наказания, институт омбудсмена единственное обращается в правительство и в парламент рассмотреть этот вопрос и принять соответствующее изменения, дополнения в законодательство. Что касается это по ужесточению контроля. Контроль, конечно, следственные органы возбуждают уголовные дела, так называемая, идет регистрация, идет проверка, досудебное разбирательство. Здесь, конечно, органы прокуратуры, как орган, осуществляющий надзор за исполнением законодательства на всей территории Кыргызской Республики, оно, думаю, наверное, тоже подключится и будет вместе с нами решать данный вопрос в этом направлении. Что касается по Тонскому, есть тут целых 3 вопроса от Бупебаевой Бибигуль, и я на них ответил, все они были на русском языке, я на русском языке ответил. Другой вопрос, некая госпожа Рыскан, Чуйская область. Рыскан айымдын суроосу мындай: балдары атасынын атында болсо, күйөөсү менен жашабай Россияда иштеп, балдарын алып кете албай жаткан энелер кайсы жерден жардам алууга болот? Бул маселе биринчи иретте бизге да кайрылсаңыз болот, Акыйкатчы институтуна, же биздин областтарда өкүлчүлүгүбүз бар, ошолорго кайрылгыла. Эгер мындан тышкары акимияттарда, область структурада ошол социалдык коргоо министрлигинин өкүлчүлүктөрү бар, тиешелүү отдел бөлүмдөр бар, ошолорго кайрылсаңар, бул маселелериңер ош жерден түздөн түз жана эффективдүү чечилет мыйзам чегинде. Себеби бул жеке сиз эмес, мурда дагы ушундай көп кайрылуу окуялар болгон. Ошол маселелерди чечип да келгенбиз биргелешип. Ошол прокуратура тарабынан, жергиликтүү бийлик тарабынан, жана эмгек жана социалдык коргоо министрлик, Акыйкатчы тарабынан, мен ойлойм, бул жерде көп деле маселе болбойт. Эгер сиз эгер бир тууганыңыз же сиз уш жерде өзү азыр балдарын Россияда жүрөт деп атасыз, анда ал сөзсүз түрдө биринчи иретте консульствого кайрылсын, же болсо Москвага жакын аймакта болсо кыргыз элчилигине, Кыргызстандын элчилигине Москвадагы ошол элчиликке кайрылса, ал жерде толук кандуу жооп алып, жардам алат бул маселени чечкенге. Жаркынай Алиева кайрылып атат: мүмкүнчүлүгү чектелген, бирок мектепке бара албаган балдарга кандай колдоо көрсөтүлүп жатат? Эми бул маселелер боюнча, урматтуу Жаркынай айым, мен белгилеп кетет элем, инклюзивное обучение деген ушул жаңы методика азыр кийрилип атат. Ушул ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген балдар, адамдар ушул мектепке барганда берки балдар менен бирге мындай толук кандуу окуп билим алганга муктай укуктуу болуш керек. Албетте бул проект азыр министрлик, агартуу министрлиги тарабынан кабыл алынган, иштеп атат. Эгер кандайдыр бир тоскоол, бул жерде кыска айтып турсуз, же
мындай толук силерге жооп бергенге кичине фактылар жетпейт. Эгер бир кандайдыр тоскоолдук болсо бизге кайрылыңыз, биз агартуу министрлиги менен жергиликтүү ошол бийлик менен ушул маселеңиздерди жакын арада тез эффективдүү чечкенге аракеттенели. Урматтуу Жаркынай айым, саламатсыздарбы? Адамдын укуктары боюнча суроо. Балким темага байланыштуу эмес. Азыр кредиттер абдан жогору процент. Элге чоң кыйынчылык, карыздардын төлөй албай мигрант болуп кетип алышат. Бул суроону кандайча которсо болот? Өзүңөр бир фактын айтып коеюн. Жаңы жылдын астында бизге кайрылуу болду. 2000ден ашык ушундай насыя кредит алган инсандарыбыз коомдук уюм түзүп алып туруп, ошолордун өкүлдөрү менен мен өзүм да бир нече рет жолуктум. Өкмөткө да кайрылдык, ошол банктарга да кайрылдык. Бирок көбүнчө алар баягы жооп беришти, бир 3 айлык, 1 айлык, 2 айлык мындай отстрочка берип, бирок пайыздын төмөндөтө албайбыз деп. Бирок ошого карабастан биз өкмөткө кайрылып атабыз. Бүгүнкү күнү да кайрылып атам. Мына азыркы бул мүмкүнчүлүктө эле кайрылып атам. Жакында бир мындай статистиканы карап көрсөм, бир көрүнүш, бир мындай фактыларга көңүлүм бурулду да, бүт дүйнө жүзүнүн мамлекеттеринин экономикалары төмөндөп атат. Бирок ошол эле учурда финансылык компаниялардын баягы төмөндөшү байкалбай, наоборот, алар плюс менен чыгып атат да. Эмне үчүн? Демек мүмкүнчүлүк бар экен да. Мүмкүнчүлүк болгондон кийин мүмкүн бобуреки кредит алгандарга өзүлөрү эле эми мыйзамды карап турбай эле, өкмөттү карап турбай эле, өзүлөрү бир кандайдыр бир ыңгайлуу бир жол ыкмаларды таап туруп, анан ушул кыйналып аткан азыркы учурда бир жыл элибиз пандемияда ушундай абалда, оор абалда болду. Ошолорго дум маселесин чечкенге жардам берет эле. Эми өкмөт деле бул маселени башка бай чоң мамлекеттерде чечкенге мүмкүнчүлүк жок болуп атат. Ниети бар, чечсе болот, бирок ошого карабастан баягы каржы болбогондон кийин жанагы бул маселе токтоп чечилбей атканы ушундан болуп атат. Мындан тышкары Лейлек район Тогузбулак дейт, айылынан кайрылып атыптыр инсан. Саламатсызбы? Москвада балам иштеп жүрүп, акчасын бербей көчөлөп жүрөт, келе албай. Мындай учурларда кантип чечебиз? Каяка барабыз? Ким чече алат? Эми бул жерде мен айтайын, ош жерде эгер биздин өкүлчүлүктөр бар, жана акыйкатчынын, ошондой эле коомдук уюмдар бар. Бирок эң негизги элчиликке кайрылыш керек. Москвада жүрөткен, Москвада элчиликке барып эле ошол жерде биздин өкүлдөр ушул силердин маселелериңерди чечет. Мындан тышкары ошол жерде биздин дагы өкүлчүлүктөр бар. Биз баягы Россиянын акыйкатчы институту менен тыгыз байланышыбыз бар. Мындай кайрылуулар болгон, алардын жардамы менен дагы бир нече миллиондорду биздин мигранттарга төлөтүп бергенбиз. Эгер ошондой кайрылуу болсо, посольствого да биз жардам беребиз, биргелешип ушул маселени чечкенге жардам берейин. Эми урматтуу менин мекендештерим, мен болгон суроолордун көпчүлүгүнө жооп бердим. Азыр мүмкүнчүлүк болсо сөздү мындан ары улантыга мен өзүмдүн коллегаларыма, бул жерде социалдык маселелер боюнча бөлүм башчысы Салтанат Касымбекова, социалдык экономика маселелер боюнча, балдар маселелери боюнча бөлүм башчысы Бообекова Гүлзина бул жерде катышып атат. Мындан тышкары мен Замир мырзаны силерге тааныштырып кеттим. Алар да азыр бизге эфирге кошулушат. Алар дагы ушул конкретно силердин калган суроолоруңарга болсо
толук кандуу жооп аласыңар. Мындан тышкары бул жерде дагы биздин специалисттер, адистерибиз да катышып атат. Алар дагы ушул байланышта интернетте да карап эмне суроолор бар деп мына жаңыдан даярдап бияка берип атат. Мен ойлойм булардын жооптору да силерге мындай жардам берет деген ойдомун. Эгер уруксаат берсеңер, мен ушул коллегаларыма дагы ушул бүгүнкү иш чарага тартып, аларга дагы уш жерден орун алып, уш силерге жооп бергенге, мүмкүнчүлүк түзүп бергенге бизге уруксаат, мага уруксаат бериңиздер. Рахмат. Суроолордо мен де байланыштамын, мен де суроолорго жооп берип турайын. Анда Салтанат, Гүлзина келиңиздер, бул жерге жакын келип бизге катышып, уш жерге суроолорго жооп бергенге даяр болгула. Барнооз Атовна, сиз да жакын келсеңиз бергениңиздер. Анда мен улантып, ушул кытарда бир суроо келген экен. Лейлек району 9 булактан дейт. Кандайсыздар, бизде бир балам Москвага баргандан кийин паспортун жоготуп, алып 5 жылдан бери келе албай жатат. Ошого кандай жардам кылса болот? Таалайбек уулу Айтбек 1994 жылы 13 мартта төрөлгөн дейт. Мындай учурда биздин Москвада элчиликтин консулдук кызматы бар. Ага түздөн-түз кайрылса болот. Бүгүнкү күндө элчилик электрондук вариантта дагы онлайн режимде арыздарды кабыл алып атат. Өзгөчө ушу паспортту алмаштыруу боюнча. Эгер жоготкон болсо же мөөнөтү бүткөн болсо, аны алмаштырууга толук шарттар түзүлгөн. Бирок эске салып кетчү нерсе, биздин эмгек мигранттардын Россия Федерациясынын президентинин атайын жарлыгына ылайык 2021 жылдын 15 мартына чейин ушул мигранттар өздөрүнүн багы документтерин мыйзамга ылайык алып келиш керек. Ошого чейин убакыт берилген, буну тездетип бүтүрүш керек. Бизде элчиликтер бар, түздөн-түз кайрылсын, же болбосо бизге келип кайрылса, биз жардам беребиз, ошол жака жардам бергенге, документтерин тапшырганга. Андан сырткары жана жогору жакта айтылып кетти, мигранттардын маселеси боюнча, авиабилеттин кымбаттыгы боюнча бизде расмий түрдө атайын ошол Аэрофлоттун, авиатрафиктин өкүлдөрү билдирген маалымат бар. Алардын маалыматы боюнча бүгүнкү Бишкек, Москва жана Ош, Москва рейстери боюнча аябай көп жүргүнчүлөр болуп атат. Бирок кайтып келгенде Москвадан, Россиядан Кыргызстанга келген учурда ошол самолеттордун толуусу 30 гана пайыз болгондуктан алар ошол авиабилеттин баасын өтө жогору чыгарып жаткандыгын ушундай деп түшүндүрүп атышат. Бул бүгүнкү күндө абал ушундай. Ал эми андан сырткары сиздерге биз акыйкатчы аппараттын жүргүзүп аткан иштери боюнча бизде 115 шыр байланышы бар. Сиздердин ар кандай көйгөйлүү маселеңиздер болсо түздөн-түз кайрылсаңыздар болот, же болбосо акыйкатчы аппараттын жалпы бөлүмүнүн телефону 66 32 80 бул ушул телефон аркылуу да байланышсаңыздар болот. Андан сырткары биздин аппараттын алдындагы Ombudsman KG сайтына кайрылсаңыздар болот. Ар кандай суроолор менен. Позициям да? Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Бул жакта дагы азыр жаңы эле суроо келип түшүптүр. Ошо Баткен областынын Лейлек районунан, 9 булак айылынан. Саламатсызбы, ажырашып кеттик, күйөөм баламды жулуп алып кетти. Баламды ала албай жатам. 4 бала менен экинчи аял болуп турмушка чыктым эле. Аялы өзү алып берген, биринчи аялы дейт. Анан балама 3 ай болгондо баламды алып алышты, үйдү беребиз дешет. Балага отказ кыл деп, биринчи аялына жаздырабыз деп. Коркутуп атышат, балдарыңды өлтүрөбүз деп. Милицияга кайрылсам да эч ким укпайт. Жардам берип коесузбу? Негизи эне бала укугун кантип коргойбуз деген суроо келиптир. Урматтуу ошо көрүүчү, мен айтып коеюн. Негизи ошол эгерде милиция кызматкерлерине кайрылсаңыз, алар эч кандай арызыңызды албай же эч кандай реакция кылбай атса, анда ошо прокуратурага кайрыласыз. Эгер прокуратура тарабынан дагы кандай бир иш аракеттер жүрбөй жатса, анда биздин ошо Баткен областында атайын акыйкатчы аппараттын өкүлү бар. Ошол жакка дагы кайрылсаңыз болот. Эфирден тышкары дагы ушу 115 шыр байланыш телефону бар деп жаңы эле коллегам айтып кетти. Ошол жакка дагы кайрылыңыз. Негизи
негизи сиздин ошо балаңыз боюнча бул укугуңуз бар, атасында энесинде тең укугу бар да, негизи үй бүлө кодекси боюнча. Анан негизи бул сот аркылуу чечилет мындай маселечи. Ошо сотко бериш үчүн биз атайын юстиция министрлигинде кепилдеген юридикалык жардам бар. Бул бекер адвокат тапер алабыз. Бул боюнча да атайын биздин келишим түзүлгөн. Анан сотто отуруму болуп калса, биз өзүбүз тараптан ошо мониторинг жүргүзүп беребиз. Рахмат. Саламатсыздарбы түз эфирдин көрүүчүлөрү. Социалдык экономикалык жаатта суроолор боюнча төмөндөгү суроолор келип жатат. Бизнесмендерден ошо жеке менчик ишмердик кылган боюнча суроолор болуп атат. 10 жылдан фирмабызды 10 жылдан бери жапсак дагы кайрадан ошо налогтор боюнча штрафтар келип жатат. Муну кандай түшүнсө болот деп суроо бизге узатып жатышат. Бул маселе боюнча негизи налогтор боюнча дагы, штрафтар боюнча дагы ал мекеме жабылгандан кийин мындайча айтканда срок давности болуш керек да. Бирок ошого кайсы негиздин мыйзамдын негизинде ошондой штрафтар эч кана жабылса да келип жаткандыгын билиш үчүн сиз биринчиден ошо райондук салык кызматына кайрылышыңыз керек. Жазуу түрүндө ошого түшүндүрмө берүү маселе боюнчачы. Эгерде ошол кандайдыр бир сиздин укугуңуздар бузулуп, ошол налог жагында жөөсүз себептер менен сизге штрафтар келип жатса, негизи Кыргызстанда бизде бизнес омбудсмен деген кызмат орун алган да, Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен. Бул маселесиңиз боюнча укук коргоо жаатында кеңеш алыш үчүн ошо бизнес омбудсмен институтуга кайрылууга сунуштайт элем да. Дагы кандай сизде да суроолор? Это еще вопрос поступил от Динары Усуповой. В отдаленных регионах нет кризисных центров для лиц, находящихся в жизненных трудных ситуациях, и ОМСУ не заинтересован в открытии и поддержке таких центров. Но на самом деле данный вопрос по кризисным центрам очень актуальный, до сих пор остается проблемной, потому что мы, аппарат омбудсмена, в своих ежегодных докладах мы не раз об этом озвучивали. Даже в 2016 году данный вопрос был поднят. На сегодняшний день нет государственных кризисных центров. Есть только с помощью неправительственных организаций международных организаций были открыты. И, конечно, данная категория, когда человек попадает в трудную жизненную ситуацию, необходима в первую очередь помощь, психологическая помощь, далее юридическая и так далее. В этой связи нами в проекте в ежегодном докладе за 2019 год мы эту проблему обратно подняли и сказали, чтобы включили, хотя бы открыли государственные кризисные центры именно в городе Ош и городе Бишкек. Поэтому наши рекомендации, надеюсь, будут приняты во внимание и будут открыты. Спасибо. Азыр мындай суроо келип түшүптүр. Саламатсыздарбы? Россияда биздин мекендештер машина айдап 3 жолу штраф кылса 3 жылга черный списокко киргизип атат. Ошону карап киргендер чыгарып берип сизден сураныш дейт. Эми бул ар кандай чет мамлекеттин өзүнүн миграциялык мыйзамы бар. Ошол мыйзамдын негизинде балким ушундай чечим кабыл алып атат. Өзүңүзгө белгилүү болгондой 1-2 жыл мурун биздин атайын мамлекеттер аралык сүйлөшүүлөрдүн натыйжасында биздеги жана кара тизмеде болгон 30 миңден 50 миңге чейинки биздин жарандардын тизмеси чыгарылган жана аларга ошол Россиянын аймагында эмгектенүүгө уруксат берилген. Бирок эгер ушундай болуп аткан болсо, атайын тиешелүү сот органдарына кайрылганга укугу бар биздин жарандардын, же болбосо ошол Россиянын территориясындагы атайын укук коргоо органдарына кайрылып ушул маселе боюнча чечкенге аракет кылыш керек. Но негизи эле биздин
чет мамлекетте жашап иштеп аткан биздин жарандардын укугун коргоо бул биринчи кезекте биздин элчиликтин, консулдуктун түздөн түз милдети болуп эсептелет. Андан сырткары биздин кыргыз диаспораларынын коомдук уюмдары бар. Айталық Россиянын өзүнүн эле Кыргыз конгресс, Кыргыз биримдиги, замандаш ассоциациялардын өкүлдөрү аябай активдүү биздин жарандардын укугун коргоп келишет. Балким ошол байланыш болсо, кайрылса, ошолор менен жанса, же болбосо биздин дарегибизге кайрылса, бул маселеде жардам бергенге аракеттенебиз. Следующий вопрос от нашего слушателя – это вопрос по нарушению прав человека в СИЗО. Решен ли вопрос по получению документов на инвалидность? Я понимаю, о чем идет речь. Действительно, есть такая проблемная ситуация. Действительно, находящие в закрытых учреждениях лица с ограниченными возможностями, то есть не проходят медицинское освидетельствование, и при этом не присваивается инвалидность. Потому что есть такая проблема, что законодательством это как бы присвоение инвалидности постановлением правительства она запрещается. Поэтому в данном направлении институт Акыкачи работает. Сейчас вносятся соответствующие рекомендации о внесении изменений в постановление правительства. В ходе такого, по данному направлению, институт Акыкачи проводил соответствующую работу, проводил мониторинги в закрытых учреждениях, по результатам которого были выявлены, что действительно в закрытых учреждениях имеются люди с признаками инвалидности, на которых надо присваивать инвалидность. Все. Так, поступил такой вопрос. Как вы относитесь к разделению и слиянию миграционных органов? Не кажется ли вам, что мы только расширим поле безработных? Да, возможно, в данный момент у нас в территории Российской Федерации работают представители миграционных служб, около 10 человек, которые очень хорошо помогают восстановлению нарушенных прав наших граждан. И прежде всего это те наши граждане обращаются несвоевременно, получают свои заработные платы. Да? Допустим, за 2020 год более 65 миллионов рублей они помогли получить нашим гражданам. И, конечно же, сокращение таких служб, как миграционная служба, мы считаем неправильно. Это надо, наоборот, поддержать и дать возможность госорганам, чтобы помогли нашим гражданам, находящимся за рубежом. Дагы жанарике кошумча суроого кошумчап кетсем, кредиттер боюнча маселеси боюнча жарандар кайрылып атышат, ошо проценттин жогору боюнча, ошо боюнча кандайдыр бир укук жардам бере аласыздар? Бул боюнча жана жогоруда Токомботбекович айтып кеткендей, действительно институт Акыкачыга ушу кредит маселесиндеги жарандар көп кайрылышат, нааразычылыктарын билдирип. Ошол эле жана пандемия убагында дагы кредитке болгон пайыздын төмөн эч кандай жеңилдиктер берилбегендиги боюнча дагы нааразычылыктар бар да. Азыркы убакта ошо биздин Акыкачы институту ошол жарандардын кайрылуусунун негизинде өкмөткө кайрылуу жасап, ошо азыркы убакта ошол ведомстволук аралык тиешелүү өкмөттүн алдында бир комиссия түзүлүп жатат. Бул сунушту ошол азыркы эме боюнча ошо Бишкек шаардык мэриясы түзүп жатат окшойт да. Ошол комиссияга дагы ошо Акыкачынын өкүлү да кирип жатат. Ошол жерде ведомстволук аралык комиссияда ошол кредиттен жабыркаган жарандардын көйгөйлөрүн чечүү боюнча жана ошондой эле сүйлөшүүлөрдү банктар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, ошолордун көйгөйлөрүн жөнгө салуу боюнча аталган комиссия иш алып барат да. Ошол эгерде ошол суроолор боюнча ошол аталган комиссияга кайрылууга сунуштайт элек да. Еще какие вопросы? Значит, еще один Тилек Мураталиев спрашивает, из Турции в Россию можно будет через Белоруссию поехать?
Ну, наверное, в таких случаях необходимо обратиться к авиакомпаниям, которые они вам подскажут на наиболее выгодные вам рейсы. А мы таким вопросом не занимаемся. Да. Мы еще раз повторяем, что у нас имеется горячая линия 115, к которой вы можете непосредственно обратиться, а также номер телефона нашего общего отдела, это 66 32 80. Кроме того, у нас имеется электронная почта от сайта ombudsman.inbox.ru. Можете обратиться письменно, мы все ваши заявления и жалобы рассмотрим. Здесь еще один вопрос поступил. Здесь спрашивают, как проверяют опекунов мигрантов? Вообще есть ли проверка со стороны властей? И много случаев насилия со стороны родственников опекунов. Но ранее Токмамбул Пекович тоже озвучивал ответы на этот вопрос, но я еще раз повторюсь к тем гражданам, которые недавно только присоединились. На самом деле вопросы детей мигрантов очень актуальны на сегодняшний день, потому что очень много случаев насилия именно в семье детей мигрантов. Зачастую наши граждане, родители безответственно относятся к этому вопросу и оставляют своих детей именно знакомым, родственникам, бабушкам, дедушкам, не оформляя опекунство. На самом деле есть кодекс о детях, и кроме этого, органы социального развития на местах, они должны совместно органам местного самоуправления проводить подворовые обходы, выявлять таких детей и в случае необходимости оформить официальное опекунство. Либо сейчас должны нотариально все это заверить и оставить именно на тех родственников, знакомых, а не просто оставлять. Поэтому данный вопрос нами был озвучен еще в ежегодных специальных докладах, где мы давали свои рекомендации. Кроме этого, рассматривался новый проект Кодекса о детях, и мы, в свою очередь, аппарату омбудсмена давали свои рекомендации, чтобы категория именно детей-мигрантов отдельно была внесена в виде определения. Там дети мигрантов указываются как дети, находящиеся в трудной жизненной ситуации. Если эта категория детей будет определена отдельно, уже по-другому будет проводиться работа. Спасибо. Еще поступает обращение, да? Бизде бүгүнкү күндө Акыйкатчы институту менен атайын коомдук башталыштагы Россиядагы биз өткөндө коомдук бириктимелер, уюмдар бар, кыргыз диаспораларынын. Жогоруда айтып кеттим мен, кыргыз биримдиги, кыргыз конгресс жана замандаш ассоциациялар менен биздин меморандумдар түзүлгөн. Бул меморандумдун негизги максаты биздин жарандардын, чет мамлекетте жүргөн жарандардын укугун коргоо. Ушул аймакта биз атайын Россиянын аймагында көптөгөн акыйкатчынын коомдук башталыштар, ыйгарым укуктарын өкүлдөрүн биз дайындаганбыз. Өзгөчө мына Москва шаарында бар, Екатеринбург шаарында бар, Россиянын 7 федералдык округунда биз атайын федералдык ыйгарым, федералдын аймагында ыйгарым укуктуу өкүлдөрдү, акыйкатчынын ыйгарым укуктөрүн дайындаганбыз. Ошол кишилердин даректери бизде сайтта жайдаштырган, ошолорго түздөн-түз кайрылсаңыздар болот. Мисалы үчүн Москвада бизде Суранчы Иманбек жана Кошмат Улан деген жигиттерибиз жакшы эмгектенип келишет. Екатеринбург шаарындагы Урал федералдык округу боюнча Кыргыз Республикасынын акыйкатчынын ыйгарым өкүлү Белеков Жыргалбек Сабырбекович бар. Жана көптөгөн Россиянын 14кө жакын 14 субъектилеринде биздин бүгүнкү күндө атайын коомдук башталыштагы акыйкатчынын жардамчылары жана кеңешчилери дайындалган. Ошолор менен түздөн-түз байланышып, жеринде сиздердин маселеңиздерди чечкенге жардам беришет. Еще поступает обращение от Лулы Гомбаева. Как вы относитесь к реорганизации ГСМ, то есть Государственная служба миграции, наверное, да, имеет в виду? Ну, вообще, как мы уже знаем, да, идет оптимизация, реорганизация всех государственных органов. Конечно, не исключено вопрос, что среди государственных служащих, возможно, будут сокращены и, возможно, да, определенная категория людей могут оказаться без работы. Но в любом случае
Я думаю, что мы думаем, что институт с точки зрения права, там права государственных служащих и в том числе муниципальных служащих, она будет регулироваться в рамках законодательства Кыргызской Республики, и в связи утери работы будут выплачены соответствующие компенсации в рамках закона Кыргызской Республики. И вся процесс реорганизации и сокращения будет, процедура будут соблюдены. Это, думаю, в рамках. Но если будут, конечно, какие-то нарушения прав госслужащих и муниципальных служащих, эти граждане могут обращаться в институт омбудсмена. Ну, еще поступают вопросы. Следующий вопрос здесь. Какая работа ведется по защите прав женщин, девушек, мигрантов? Но на самом деле защита прав женщин, мигрантов, девушек-мигрантов, оно не делится. Мы, аппарат омбудсмена, в целом по защите прав мигрантов проводим работу. И, конечно, мы данную проблему озвучиваем на круглых столах, на различных семинарах, и по итогам которого мы включаем данные рекомендации госорганам. Также по данному вопросу, если нарушены какие-либо права наших именно девушек-мигрантов, женщин-мигрантов, то они, конечно, могут обратиться в аппарат омбудсмена. Тем более ранее наш коллега Замир Омурзакович, он озвучил, что есть наши представители на территории Российской Федерации. И, конечно, телефон горячей линии 115. Спасибо. Не вижу. Ну, все же завершаем, да, по ходу, да? Благодарность. Замир Омурзакович, наверное, продолжите, да, данную тему? Мы, значит, уже подводим итоги, да. Мы всегда готовы, институт омбудсмена готова помочь всем нашим гражданам, независимо, где он находится. Это заложено в законе Кыргызской Республики, омбудсмена Акхачы. И поэтому вы можете обратиться прямо или через электронную почту, как вы уже сказали. Мы готовы помочь всем гражданам Кыргызской Республики. Акхачы аппараттын жамааты дайыма сиздерге жардам бергенге даяр. Бизде кайсы маселе болсун, укук бузуулуу, эркиндигиңиз боюнча байланышкан баардык маселелер боюнча кайрылсаңыздар, биз жооп берип сиздердин укуңарды коргонго даярбыз. Рахмат.